Урматтуу окуучулар, математикадан онлайн сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү видео сабагыбыз 10-класстар үчүн алгебра предметинен болот. Бүгүнкү сабактын темасы комбинаториканын формулалары жана аларды ыктымалдыктарды эсептөөдө колдонуу. Сабактын максаты окуучулар орундаштыруу, орун алмаштыруу жана топтоштуруу формулаларын үйрөнүп алышат жана аларды кокус окуялардын ыктымалдыктарын эсептөөдө колдоно билүүнү үйрөнүшөт. Окуучулар ой жүгүртүүгө, өз алдынча иштөөгө үйрөнүшөт. Окуучулар онлайн сабактарга катышууга жана тапшырмаларды үйдө өтүрүп онлайн аткарууга үйрөнүшөт. Жаңы окуу материалын окуп үйрөнүүнү баштайбыз. Орундаштыруу деп эмнеге айтабыз? Ар кандай n элементтен mден орундаштыруу деп курамы жана ирети менен айырмаланган биргелешүүнүн түрүн айтабыз. Мисалы, 1, 2, 3 сандарын элементтерин 2 сандан элементтен төмөнкүчө орундаштыра алабыз. 12, 13, 21, 31, 23, 32 бардыгы ар кандай 6 орундаштыруу болот. Алардын курамы, иреттери ар турдуу. Орундаштыруу формуласы. Ар кандай n элементтерден mден орундаштыруунун санын a n m менен белгилесек, анда ал сан төмөнкү формула менен эсептелет. a n'ден m барабар n көбөйтүлгөн n кемитилген 1 көбөйтүлгөн n кемитилген 2 жана ошол сыяктуу n кемитилген m кошулган 1. Биздин мисалда a 3дөн 2 барабар 3 көбөйтүлгөн 3 кемитилген 1 барабар 3 көбөйтүлгөн 2ге, ал барабар 6га. Орун алмаштыруу деп эмнеге айтабыз? Ар кандай n элементтердин орун алмаштыруусу деп алардын n'ден бардык мүмкүн болгон орундаштыруусун айтабыз. Мисалы, 1, 2, 3 сандарынын орун алмаштыруусу алардын 3дөн болгон орун алмаштыруусу 123, 213, 231, 312, 321 жана 132. Орун алмаштыруу формуласы. Ар кандай n элементтердин орун алмаштыруусунун Pn менен белгилесек, анда алардын саны төмөнкүчө болот. Pn барабар n көбөйтүлгөн n-1 жана ошол сыяктуу 2 көбөйтүлгөн 1. Бул барабар n факториал. Биздин мисалда P3 барабар 1 көбөйтүлгөн 2 көбөйтүлгөн 3 же болбосо 3 факториал. Ал барабар 6га. Топтоштуруу деп эмнеге айтабыз? Ар кандай n элементтерди mден топтоштуруу деп бири-биринен курамы боюнча гана айырмаланган биргелешүүнүн түрүн айтабыз. Анын формуласы экранда көрүнүп турат, жазып алсаңыздар болот. Эми бул формулалардан пайдаланып маселелер чыгарабыз. Биринчи маселе. 1ден 30га чейинки номерленген экзамендик билеттердин бирөөсү кокусунан алынса, анда ал билеттин номеринин 3 санына эселүү болушунун ыктымалдуулугун эсептегиле. А окуясы алынган билеттин номери 3 санына эселүү болушу деп алсак, жалпы сыноолор саны n барабар 30 жана А окуясы орун алуусуна ылайык келүүчүлөрү 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 жана 30 билеттер. m барабар 10го. Анда А окуясынын ыктымалдыгы барабар n бөлүнгөн m. Бул барабар 10 бөлүнгөн 30 же 1 бөлүнгөн 3ке барабар. Экинчи маселе. Абонент телефондордун акыркы 2 цифрасын унутуп калды. Ал эми ар кандай цифралардан абонент издеген номер менен дал келүүсүнүн ыктымалдыгын эсептегиле. Чыгарылышы. Б окуясы деп издеген 2 цифра алынганын алайлы. Анда бардык сыноолор саны 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 цифраларын 2ден орундаштыруунун санына барабар. Же болбосо n барабар a 10дон 9. Бул барабар 10 көбөйтүлгөн 9 барабар 90. Бул сыноолор биргелешпеген, бардыгы бирдей мүмкүнчүлүктө жана алардын бирөө гана Б окуясына ылайык келет. Демек m барабар 1ге,
anda B okuyasının ıhtimallığı barabar 1 bölüngön 90. Cevap 90'dan 1. Üçüncü mesele. Dün soda dükönündögü 10 kompüterden 7'si jaraktı. Kokusundan satıp alıngan 6 kompüterden 4'ü jaraktı bolorun ıhtimallığın tapkıla. Çıgarılışı. Satıp alıngan 6 kompüterden 4'ösü jaraktı boluşun A okuyası desek, anda elementardık sınavının jalpı sanı 10 elementli 6'dan toplaştırılma sanına barabar. Al barabar 210'a. Demek n barabar 210. Alemi A okuyasına ilayık kelüçü jiyintiktardın sanı 7 jalpı jaraktığının 4 jaraktılardan toplaştırgandın sanın. Başkaça aytkanda S 7'den 4 barabar 35'ti. Jaraksızlardın jalpı 10 kemitilgen 7 barabar 3 sanın kapısından satıp alıngan 6 kemitilgen 4 barabar 2'den toplaştırganga. Başkaça aytkanda S 3'ten 2 bul barabar 3'gö köbeytkönge barabar. Demek M barabar S 4'ten 3 köbeytilgen S 7'den 4. Bul barabar 35 köbeytilgen 3 barabar 105. Oşentip A okuyasının ıhtimallığı barabar S 7'den 4 köbeytilgen S 3'ten 2 bölüngen S 10'dan 6. C barabar 2'den 1'ge. Öz aldınca üyde işte üçün meseleler. Konvertte 100 fotosurettün arasından izlenip jatkan suret var. Konvertten tandabastan 10 suret çıkarıldı. Alardın arasından izlenilgen suret var ekendigin ıhtimallığın tapkıla. Ekinci mesele. 5 birday kartoçkanın her birinde L, B, O, T tamgalarının biri yazılgan. Bardıq kartoçkalarda tandabay turup birden çıkarsak bolot degen söz tüzülörün ıhtimallığı kançaga barabar bolot. Keyinki mesele. Oynoluçu 2 sökçe ırgıtıldı. Alarda summasında 6 upay bolup tuşunun ıhtimallığı kançaga barabar. 4. mesele. Berilgen kartoçkanın her birinde tömönkü tamgalardın biri yazılgan. A, Y, K, I, T, R, P. Tandabay turup alıngan, jana ireti menen katar koyulgan 5 kartoçkadan kitep degen sözdü okuga mümkün boluşunun ıhtimallığı kançaga barabar. Oşo menen sabagыбызды jiyintiktayбыз. Tapşırmalardı çıgarıp onlayn türünde WhatsApp arkылуу jönötüp koyosunar. Bugünkü video sabagыбыз бүттü. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.